Сугат суу чарбасына былтыр алгачкы жолу 1 миллиард сом бөлүнгөн. Дал ушундай көлөмдөгү каражат быйыл да каралууда. Мындан сырткары дагы 1 миллиард сом техникаларды сатып алууга сарпталат. Көбүнчө экскаватор, погрузчик, манипулятор, бетоносмеситель дегендерди алып, жанагы биздин өзүбүздүн күчүбүз менен жасап атпайбыз. Былтырдан бери бизде жанагы подрядный компания деген уже жок, бербейбиз. Өзүбүз иштеп атабыз, өзүбүздүн балдар үйрөнүп атат. Ирригацияга бөлүнгөн каражат мамлекеттин карамагындагы чарба аралык каналдарды жакшыртууга гана жумшалат. Ал эми ички ирригациялык инфратүзүм суу пайдалануучулардын карамагында. Дал ушул тутум эскилиги жетип, толугу менен жаңыртуу зарылчылыгы айтылып келатат. Ирригациялык системанын 70% камтыган ички ирригациялык системага көңүл бура турган убакыт келип жетти да. Бүгүнкү күндө ошол жерлерди суу пайдалануучулар ассоциацияларынын карамагында туруп жатат. Тилекке каршы бардыгы эле ушул суу пайдалануучу ассоциацияларды бардыгы эле толук кандуу жакшы деңгээлде иштеп кете алган жок. Ички сугат системаларын мындан нары кантип оңдоого келтире турган иш аракеттер аткарууга бүгүнкү күнү убакыт келип жетти. Суу ресурсу жалпы Борбор Азияны түйшөлткөн маселе. Эл аралык өнөктөш уюмдун колдоосу менен коңшу өлкөлөрдү бириктирген атайын долбоор ишке ашырылып келатат. Анын алкагында 2 жыл ичинде 900дөн ашуун адис окутулду. Мы поддерживаем ребят, которые хотят заниматься наукой, связанной с водными ресурсами, изменением климата. Суу ресурстары жана климаттын өзгөрүүсүнө байланыштуу илимий иштерге кызыккан адистерге колдоо көрсөтүп жатабыз. Учурдун талабына жооп берген кадрларды даярдоо олуттуу маселе. Буга байланыштуу стратегия даярдалууда. Кыргызстанда сууну натыйжалуу башкаруу үчүн суу кодекси жаңыланганы турат. Бул багытта да пайдалуу сунуштарыбыз бар. 2026 жылы суга суу тартыштыгы болот деп болжолдонууда. Суу чарба мекемеси ага чейин бардык ирригация тутумдарын жакшыртууну максат кылып турат. Калыгул Асанбаев, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.